Жок. Ассалому алейкум, туугандар. Мына лабораториянын башчысы, мына болсо ушул лабораториянын хозяйкасы. Азыр силерге жакшы түшүнүк берет, кандай кылып инвитро таза көчөт чыгат. Şimdi biz bitkiden yaprak alıyoruz. O yaprağı şu makinede eziyoruz. Ушуда эзесиңер. Ezdikten sonra Эзип belli туруп. bir işlemden geçirdikten sonra şurada onu bir tane jel bir dokunun üzerinde yürütüyoruz. O yapıyı yürüttükten sonra buraya koyuyoruz, şu makineye. Yani bu makinede işte şu görüntü açığa çıkıyor. Buradan gelip bakabilirsin istersen. Şöyle bir görüntü çıkıyor. Bak, genetik bu hareketleri görüyorsunuz. Buradan biz onun dayanıklı mı değil mi ya da işte saf mı değil mi olduğunu buradan Yani görebiliyoruz. Şunların her biri birer bitki aslında. Buradaki gördüğümüz o beyaz noktalar da, yani bu bantlar da çoğalan gen bölgeleri. Eğer ki mesela bitki materyalinde, geninde dayanım varsa, mesela her çeşit için, her hastalık için değişiyor bu durum. Şu mesela benim dayanıklı bir bitkim. Şu aynı bu şekilde, bu büyüklükte, bu bazda bir büyüklükte bir bant veren olan olursa ben bunlara resistant, yani dayanıklı bitki diyebiliyorum. Şunlar mesela heterozigot bitki. Bunlar da Saf değil mi? Yok. Yani evet, o şey hibritlerde çıkabiliyor heterozigot da. Bunlar da dayanıklı bitki. Şu bitkim mesela hassas bitki. Yani bunun o hastalığa karşı dayanımı yok. Ben bunu buradan görebiliyorum. O bantta değil çünkü. Evet, o bantta değil çünkü. O baz boyutunda bir amplifikasyon olmamış. Yani ben aslında burada yaptığım çalışmada. Şunlar dayanıklı ama, değil mi? Evet, şu üsttekiler dayanıklı. Şu alttaki hassas bitki. Yine şurada heterozigot çift bant vermiş. Ben bunları bu şekilde ayrımını yapabiliyorum. Bu analizlerin bize sağladığı katkılardan en büyüğü de aslında böyle sezon sonuna doğru değil, sezonun başında, daha bitki fide halindeyken biz bunun tayinini yapabiliyoruz, analizini yani. Yani bir bitkinin araziye dikmeden, şimdi tabii dünyada da çok daha gelişmişleri var ama araziye dikmeden onun mesela nasıl söyleyeyim, soğuktan etkilenmiyor, etkilenmiyor mu? Isıktan etkilenmiyor mu, etkileniyor mu? Onu görebiliyorsunuz. Buradan. Buradan, ha? Tabii. Одан кийин соңура. Sonra bitti. Burada biz karar veriyoruz ve şey diyoruz ki evet, bununla devam edeceğiz, bununla etmeyeceğiz. Yani bu bitkiyle devam edeceğiz, bununla etmeyeceğiz kararı veriyoruz. Бул лабораторияда фидандын гендерин чыгарса Tabii, болобу? tabii, onu yapıyoruz. Evet, İşte he? bu yaptığımız bu. Yaptığımız şey o. Yani Şu gösterdiğimiz şey o yani. Fideden aldığım yaprak örneğini ben DNA'sını çıkarıp PCR yapıyorum. Daha sonra hastalık testlemesi yapıyorum moleküler markerlarla. Sonuçlarını da bildiriyorum. Ona göre de işte bu dayanıklı, bu değil. Yani bu bitki bize lazım ya da değil, o şekilde bir seçim yapılıyor. Ханım, о аппарат эмне иш кылыр? 400 000 долларлык аппарат. O şu yapılan işi kendi başına yapıyor. Yani Bu da o aynı makine bunda onunla. Aşamalar biraz daha fazla. O tek seferde gösteriyor bana. Ama bunda biraz daha aşamalar, mesela bunda bir kere de yapıyorsam bunda beş kere de bir aşaması var devam eden. O şekilde. Сиз сүйлөгөн сөздөрдүн баардыгын биз кыргызчага которуп, мына видеону биз көрөбүз переводчик Anladın mı менен. söyledim? Tamam, anladım. Çevirecekler oraya Yani şey Kırgızistan'da şey sen çevirip onları şey Koyacaksınız. orada hani videoya koyacaklar. Рахмат, Tamam. ханым. Tamam, Алла ыраазы teşekkürler. болсун. Машалла, мына туугандар, түрк туугандардын кылган иштерин көрдүңүздөр, э, кандай сонун, мына таптаза. Мына ушундай кылыш керек да. Ушуну айтып жүрөм да, ушуну айтып жүрөм, э, анандайындарым, ушуну айтайын: баардык мамлекетке келген акчаны азыр сууга салыш керек, мамлекетке келген акчаны урукка салыш керек, көчөткө салыш керек. Мына ошондо өсүш болот. Анан ону байларга бөлүп берип койсок, одан эмне пайда болот? Байлар семирет, кайра өзүңө секирет. Мына ачык эле сөз. Ассалому алейкум. Мына экинчи этапы. Мына айтам го, мына теплица керек бизге деп. Мына ушундай теплицалар ушундай керек да. Ушундайдан 20 гектар керек да бизге. Ушундайдан 20 гектар болсо, мына. Ушул жака чыгарылган көчөттү ушул жака алабыз да. Алып туруп, грунтка алып туруп, багып, мына ушундайдан 20 гектар керек да бизге. Мына көрдүңөрбү? Система охлаждения, система отопления. Баардыгын күндөн да сактай турган. Кете бересиң. Мынанан нары кете бересиң. Толтура ушундай корпустан 30-40ты жасап салган да. Мына. Ушундай кылыш керек. Бизге да керек бул. Бизге да керек да. Мына ушундай. Мына. Ben seni zaten dolaştıracaktım da. Burada bir serada Mına, gördün mü? hala var. Onu göstereyim o zaman. Мынаны карагыла. Ушундай теплицадан инвитро лабораториясы менен көчөткана кылабыз десек, ушундайдан керек да бизге. Машалла. Мынаны карагыла. Болгарский перецти өстүрүп коюптур. Иштейм деген иштейт да. Мына ушудан болгарскийди өстүрөт дагы, болгарскийдин неме кылып туруп, до конца өстүрүп туруп, анан ушудан уругун алат да. Уругун алып туруп, анан уругун сатат экен булар, инвитро. Инвитро уруг экен да бул, таза.